Ассалам алейкум, туугандар, мына тай сүйүүчүлөр, ат көрүүчүлөр. Мына, туугандар, азыр ушул кара кашка тай боюнча маалымат беребиз, ушу тайды көрсөтүп беребиз, туугандар. 1 жаштан өтүп калган тай, баштары бакубат, туугандар. Тайдын баштары да как баш, мына, эти жок жаныбардын, кургак баш. Тайдын арка жактары, буттары таза. Тайдын алды жактары, туяктары кара туяк, шишиктери жок, арка жактарында да шишиктери жок. Тай жаныбар бакубат тай, моюндары да күчтүү, жаныбардын кабактары башкача экен, өтө резвый, туугандар. Куштугу куш тайдын толук көрүнүштөрү. Кыргыз ат, туугандар, кудай кааласа, жакшы ат болот. Тай Аксы району, Кербен шаарында турат. Алды жактары азыр, арка жактарын көрсөтүп коеюн. Тайдын жаныбар сорулары тайдын толук көрүнүшү, туугандар. Баасы 95 000. Контакттар, номерлер калтырабыз, туугандар, номерге байланышып сүйлөшсөңөр болот, туугандар. Кемин кылып берет сөзсүз, кудай кааласа. Арка жактары, тайдын буттары, ден соолугу жайында, туугандар. Эти дагы жакшы, тай арык эмес. Баалары айтылды, дареги айтылды, контакт номерлери калтырабыз, туугандар. Жаныбардын баштарын карагыла, өтө куштай, туугандар. Алды жагынан көрсөтүп коеюн. Узун кашка, башка жерлеринде актары билинбейт. Жеңил, туугандар, буту колу. Мына, туугандар, тай ушул болду. Байланышка чыга бересиңер, номерлерин калтырабыз жаныбардын, тайдын эгесин. Мына, туугандар, тай ушул болду.